Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн Кара Суу базарындабыз. Тагыраак айтканда, ушул метраждардын 11-ряд ында. Кара Суу базарына келип, метраждар 11-ряд деп сурасаңыздар, баардыгы ушул жерди көрсөтүп берет. Ушул жерден келип, ушул ортолукта жайгашкан могул турецкий трикотаж, ушул ткань. Ушул жерде көпчүлүктүн суроолору боюнча спортивка, ушул кийим тиге турган материалдардын бааларын сурап, тактап бермекчибиз. Азыр ушул рекламанын астындагы эле, мына, проход дун жанындагы контейнерде, ушул жерде выбор өтө көп экен материалдар боюнча. Азыр ушул жерде баалар менен бир аз тааныштырып өтөлү. Ака, мына материалдар канча болот? Мына ушул катары 330 сомдон, а полный 330 сомдон болот экен. Мыналарга дагы, а ушулар 330 сомдон. Мынал эмеси менен экен, а бул начосу менен. Азыркы мына кышкы сезонго балдарга, өзүңүздөргө шым тигип кийсеңиздер дагы, чебер эжелер, мына көбү сураныч да. Бул дагы ушул 330 сом, бул 400 сомдон, мына начосу менен 400 сом экен. Көрүңүздөр. Анан бул жакта дагы мына аял кишилерге керектүү мындай дагы тигилүүчү материалдар бар экен. Бул бетиңиз канчадан? 330 бар, расцветка лар эле да. Расцветка лар эле, баары эле 330дан туура келет. Бир эле начосу бир аз кымбат жүрөт экен. Мына да начоспу? Ал да начос. Бул канча начосу менен? Бул да 400, начосу менен 400 экен бул дагы. Мына материалдардын баалары азыр бул жерде бүт баары эле 330. Ушул жерге келсеңиздер, оптом дагы, разница дагы бар экен. Мына дагы өзүнчө мындай ак шым, спортивка тиге ала турган чебер эжелерге мына ак материал дагы өтө сонун экен. Биз, эркек кишилер, көбүнчө мындай ак спортивка шымдарды көбүнчө кийет. Мен өзүм дагы кийип жүргөм. Жана ошондой эле мындай юбка тиксек деле болот экен, мындай шым тиксе деле боло турган материалдар бар экен. Өтө кооз материалдар бар экен. Бул жерде баардыгы 330 сомдон экен. Мыналар канчага синтетикасы менен? 150 сом метри. Кытайдык. Китайский куртканыкы. Куртканыкы десеңиз, куртканын ичине коет, а? Сыртты, ичине болот. Куртка, камзир кылып тиксе дагы болот экен. Ака, номериңизди айтып коесузбу? Көбү мына эме кылат да, келип оптом алсам депчи. Мына оптом деп мына рекламасы бар экен. Ушул номер боюнча байлансаңыздар болот: 708 91 42 20, 772 85 55 08 номерине байлансаңыздар, ушул жерде Илгиз деген аке болот экен. Ушул жерде мындай материалдын, кийим тигилүүчү, кийимге ылайыктуу, ушул катталуучулардын көпчүлүгү ушул кийимге ылайыктуу көйнөк, шым тиге турган материалдарды тартып бер, метраждарды деп суранган. Азыр дагы алдыда буюрса, ушул видеого кошуп эле дагы сураныштарды аткарып, шейшеп төшөккө кетчү материалдарды дагы бир тартып көрсөткөнгө аракет кылмакчыбыз. Анда эмесе видеонун аягына чейин биз менен бирге болуңуздар. Мына ошол Илгиз деген акенин контейнеринин эле маңдайындагы, проход дон кийин эле сол тараптагы контейнерге келсеңиздер, ушул жерде дагы мына көбүнчө аял кишилердин көйнөктөрүнө ылайыктуу бүт метраж материалдар бар экен. Чебер эжелерге маалымат, келип ушул жерден да көрсөңүздөр болот. Силерде оптом дагы, разница да кетет, а экөө тең кетет экен. Мына чекеден айталы, мыналар канчадан болот материалдар? 200дөн метри. Бул уже зимний экен материал дагы, калың, азыркы эмеге, сезонго ылайыктуу материалдар экен. Анан мыналар эмне деп коет эле, эме, дубай кыжым дейби эле, эмне дейт, ошого окшош экен да, туурабы? Бул эмне, королевский үйлөр. Королевский үйлөр дейт. Өзүнүн эмелери бар экен, аталыштары бар да, туурабы? Ооба. Бул канча булар? 180 сом. 180 сомдон бир метри. 1 метр. Бул жагы канча болот узундугу? 1,60, 1,70 ушундай. 1,60, 1,70 болот экен. Мына көйнөктүн деги эле баардык түрү бар экен. Бул мындай башталгыч баасы менен бүткөн баасын айтып коелу, кандай, канчадан башталат? 100дөн башталып 400гө чейин. 100 сомдон башталып 400 сомго чейин бар экен мына метраж материал эмелер. Эми бул жерде ар кандай гүлдүү, ар кимге ар кандай жагат. Эми ар бирин кармап отурсак, бир аз убакыттан уттуруп коебуз. Биз алдыда дагы төшөк, шейшептин бааларын тартып көрсөтөбүз. Ошондуктан бул жерде ушу көргөнүңүздөрдөй эле 100 сомдон 400 сомго чейин каалаган эми ошол 400 сомго чейин тандап алса болот экен да, туурабы? Өтө сонундарын тандап алсаңыздар болот экен. Мына көйнөктөрдүн эмесин келиңиздер, көрүңүздөр. Рахмат, досум. Мына, эжелер, өткөнкү видеодон кийин мына сунуш, пикирлер болуптур. Шейшептерди, төшөккө кетчү шейшептердин бааларын билип бер деп суранышты. Азыр ушул метраж 11-рядка келсеңиздер, 32-контейнерде ушул шейшептин түрлөрү бар экен. Бул жерде эки эле баа болот экен: 150 сомдон, 100 сомдон болуп метраж эсептелет экен. Ушул жерге келип, шейшепти каалаганын тандап алсаңыз, ушул 100 сомдон баштап 150 сом, эки эле баа болот экен. Ушул тандап алсаңыз дагы болот, 100 сомго каалаганыңызды, 150 сомго каалаганыңызды, ушул эмесине карап бааланат экен. Бул, ака, кайсы жактыкы эмелер? Кытай, а, кытайский экен баардыгы. Келип көрүңүздөр. Ушул жерде дагы метраж 100 сом, 150 сомдон, эки эле баа. Мына, азыр биз ушул эле 11-метраж катарда турабыз. Ушул катарга келсеңиздер, 79-контейнерди сурайсыздар. Ушул жерде могул төшөккө кетүүчү материалдардын баардык түрлөрү бар экен. Азыр ушул бир чекеден сурап кетели. Ака, мыналар канча болуп атат? Булар 55 сомдон оптом ценасы берип атабыз. Оптом. Боюу чыкпай турган. Бою чыкпайт. 60 толук чыгат, метри эми толук чыгат. Метри да толук чыгат. Силерде оптом да, метраж дагы бересиздер же? Жок, только оптом. Только оптом. Метраж жок. Метраж жок экен, только оптом экен. Метри 55 сомдон тура келип атат дейсиз. Ооба, доставкасы кире машинага чейин бесплатно чыгарып. Чыгарып бериши бесплатный болот экен. Мына, оптом жерде экен бул бүт баардыгы. Кайсыл жерге чейин мындай кымбаттар кайсылар уже? Мына, полный боюга чыкпай турган маш катар полный. Ушул катар бою, мына, бою узундарбы же көтөрүп койгонсузбу эле? Бир хил, 1,60 бардыгы. А, бул көтөрүлүп койгон. Чыкпайт да булардын баары. Бою. Фирма шаблону. Фирма шаблону дейт, боёу чыкпайт дейт. Мына, баардыгы. Анан мындай кымбат. Боюга чыга турган. Кымбатыраактар, боёу чыга тургандар, бул канча? Булар 50 сомдон бери, таза оптомго түшүп беребиз дагы. 50 сомдон оптомго дагы бир аз түшүп бересиздер. Ооба. Мына, бул жерде эң кымбаты ушул 55 сомбу сиздерде? Ондан кымбаттар мына, ХБ Өзбекстан. А, ХБ өзбекстанский. Булар канчадан? Булар 100 сомдон башталат, эң арзан 95 сом. Эң арзаны 95 сом башталып, 120 сомго чейин болот экен. Ушул жерде мына тегиз баардыгы. Мадонналар булар. Бул кытайский мадонналар канча болуп атат булар? Бою 320, 460 сомдон. Бою 320, 460 сомдон. Бул Балыштыгы ham бар, уну балыш. А, мына балыштык экен. Өзү эки төшөк чыгат мыналардан, а, мындай? Төрттө чыгат, ооба. Биягынан эки төшөк чыгат да, эки төшөк чыгат экен. Мына бир кылып туруп болот, эки кабат. Эки кабат экен даже. Мына, көрүңүздөр, мыналар балыштык экен. Мына Леон, оптом Леон. Бул балыштык канча? Пулу бирдей, 460тан. 360 метри. 460. 460, 460тан болот экен балыш метриде. Анан мына шейшептер кандай болуп атат, ака, сизде? Биздики Леон, чисто ХБ, постельный. Леон. Ооба. Постельный дейт. Только бул оптом берилет. Оптом, только оптомдо канча эсептейт бир рулону? Канча? 150 метр ичинде. 150 метр чыгат. Ошондо метри канчадан бересиздер? 148 сом бир деп акыркы ценасы. 148 сом акыркы ценасы болушу, а? Ооба. Бул баардыгы бир. Европейскийлер бар, метражной чыгат. Бул метр метрге туура келе турган 160 сомдон. Метр метрге туура келет, 160 сомдон тура келет булар, а? Ооба. 160 сомдон тура келет экен. Мына, көрүңүздөр, шейшептин. Анан бул орто эсеп ушул 160 сомдон 150 сомго чейин элеби? Эң тазалары. Эң тазалары. Базар боюнча. Сизде ушул жерде турушу баасы же кымбаттары дагы, арзандары дагы барбы? Жок, бизде ошо эң кымбат ошо. Ушул только эң кымбат мына. Только. Сапаттуу оптом баадагы немелер, шейшептер, көрүңүздөр. Жакшы, ака, базарыңыз берсин. Номерди айтып коесузбу? Оптом болсо көбү мындай сурайт да, оптом номерин алып кой депчи. 505 менен 505 00 00 34 43. 34 43. Ушул номерлерге байланышып, ушул материалдарды, шейшептерди сүйлөшүп, оптом алып, тигүүчүлөр болсо тигип, эме кылсаңыздар да болот, иш кылсаңыздар. Көпчүлүгү ошолор алат да, швейный цехтерге турабыз сиздерден. Базар эме кылып алат дейт. Ошо келип көрүңүздөр. Рахмат, ака, базарыңыз берсин. Мына, жибек кыжымдар Кара Суу базарында азыр ушул эжеде 370 сом окончательный баасын айтты. Мына, расцветкалары төшөккө кетүүчү. Бул көрпө төшөккө, көбүнчө көрпөлөргө кетет эже, көбүнчө көрпөгө кетүүчү жибек кыжымдар 370 сом окончательный баасын айтты эже. Контейнериңиздин номери канча? 67-контейнерге келип, ушул кыжымдарды көрсөңүздөр болот. Анан мындай даяр тигилген төшөктөр дагы бар экен, ар түрдүүсү, келип көрсөңүздөр дагы болот. Мына, контейнердин ичинде толо даяр төшөктөр бар экен. Эми бул жерде бизде мадонна төшөктөр экен. Булардын баалары канча болуп калат, эже? Өзү метраж тартып атып менен кошуп кое берейин арасында сиздин эмеси. 6000ден 16 000 чейин комплект эсептелет да. Бул да комплект канча? Төрт төшөк, 12 жүлөм. Жөлөңүчү. Төрт төшөк, 12 жөлөңүчү менен болот экен. Мына номериңизди айтып коесузбу, эже? Кокус көп сурайт да тарткандан кийинчи. 220 менен. 220. 02 60 10. 02 60 10 номерине байланышып, ушул даяр төшөктөрдү, жибек кыжымдарды сурасаңыздар болот. Мына төшөктүн ар бир түрү дагы бар экен, дагы арзандатуулар дагы болот. Кудай кааласа, келиңиздер, көрүңүздөр. Рахмат, эже, базарыңыз берсин. Мына, агалар, эжелер, сиздер бүгүн Кара Суу базарындагы метраж материалдардын бааларын билдиңиздер. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписаться кнопкасын басып, коңгуроочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.